أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бүгүн биздин сүйлөшүүчү темабыз: көз, балдарды көздөн кантип сактайбыз же болбосо балдарды көздөн кантип сактайбыз? Бул маселени биз төрт бөлүккө бөлүп карасак болот. Биринчиси: көз деген эмне, деги эле көз деген барбы? Экинчи: көз тийген баланын белгилери. Үчүнчү: бул ал көздөн кантип арылабыз жана кантип эмденебиз дейт. Төртүнчү: аны кантип алдын алабыз дейт. Эми биринчиге кайта турган болсок, биринчи: көз деген барбы? Ислам шарияты ал жөнүндө эмне дейт? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мубарак болгон хадистеринин биринде пайгамбарыбыз айтат: «Ал айну хаккун», — дейт. Көз бул акыйкат, көз тийүү бар дейт. Жана экинчи дагы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ал айну тудхилу ражула ал кабра вал жамал ал кидр». Көз бул жигитти кабырга, түөнү казанга түшүрөт дейт. Жана дагы бир хадистеринин биринде пайгамбарыбыз: «Менин үммөтүмдүн көпчүлүгү Аллах Тааланын тагдырынан кийин көздөн көз жумат, көздөн кайтыш болот», — деген. Бул хадистерден билингендей, ислам дини айтат: көз тийүү бул акыйкат жана ал ар кандай зыяндарга учуратып, жада калса аны кабырга чейин алып барарлыгы маалым болду. Экинчи маселе: биздин балдарыбызга көз тийген абалда, көз тийип калган боло турган болсо, кандай белгилер, аны кайдан билебиз дегенде, биринчи эле бул баланын себепсиз көп ыйлаштыгы. Экинчи: бул анын табитинин жоголуп, табийити жок, эч кандай тамак жебей калыштыгы. Үчүнчү дей турган болсок, бул тынчсыздануу жана уйкусунан чоочуп ойгонуу. Дагы не, эгерде бала окуучу боло турган болсо, ал жакшы окуп келатып, не сабактарынан артта же болбосо сабактарына көңүлсүздүк, көңүл кош көңүл караштыгы, бул дагы көз тийүүнүн бир белгилери десек болот. Эми үчүнчү маселе: аны кантип эмдейбиз дейт. Эң биринчи эле, биринчи Аллах Таалага жалбарып, дуба кылуу менен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадистеринде айтат, ата эненин балага болгон дубасы сөзсүз кабыл дейт. Эң биринчи Аллах Таалага кайтуу менен, андан кийин өзүбүздүн колубуздан келе турган болсо, Куран менен жана пайгамбарыбыздын өзүнөн келген так хадистерде эскерилгендей дубалар менен дем салуу. Же болбосо эгерде кимдин көзүнүн тийгенин билген болсок, анын ага бир идишке даарат алгызып, ал адам, көз тийген баланы жуунтуубуз. Жана эми төртүнчү берене же болбосо төртүнчүгө токтоло турган болсок, бул кантип алдына алабыз дейт. Эң биринчи адам эмне менен? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам балдардын башына күнүгө эртең менен колун коюп туруп, эмне кылган? Дуба кылган. Ошентип Хасан менен Хусейнди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة» деп, ушундай кыска дуба менен баланын башына, эмгегине колун коюп коргогон.